Orta Aziyanın kaçakar atılgan sürüktü şaharının kömürü bası jana sapatı menen ayırmalanat. Bugünkü kündü monopolyanın koygon basına layak kömür 6-8 somdan satılıda. O ilk kömürler BKDPOS bası 8 somdan da moment. Bu Areşka içindeki bom depo. Bası 6 som. Yanıma. Şahtan terenindeki uklon 110 metre. Maksimum 120 metre birinci uklonumuz. Ancak aslında danı moment 5 kişi işitip attı. Bu birinci UPR'da koyuyoruz. Birinci UPR'ı gruba 120 metre, 110-120 metre. Anlatıyakta ikinci UPR'ı birinci uklonu 320 metre. Artık yiyecekte danı moment cerin aslında 4 kişi işitip attı. Şu cerin aslında öyle istedim. 110-120 metre anan gayra 30 metre düşüyoruz. Başlı 160 metre cerin aslında 9 saat 8 saat cumuş işitip. Minimum 4 bala bol çıkacak, 5 bala bol cumuş işitip. Yani biz de 12 saatte, 9 saat, 10 saatte 12 yarım tonla da gömür çıkardı. Aldığının 60% ile 55% BK olup çoğun. 30% Areşka olup kalıp, kalganı kum olup. Biz şişede koyuyoruz. Biz aslında ekspertle işleşiyoruz, Özbekistan'la işleşiyoruz. Gede Bişkek'e bir bol kalıp. Сүрүктү шаарына 45 шахта каттоодо турат. Учурда анын 30-у иштеп жатат. Бул шаарда чыгарылган кара алтын облус элине жана коңшу өлкөлөргө экспортолот. Баткен облусунун көмүргө болгон ичке керектөөсү жылына 120 миң тоннаны түзөт. Көмүрдү өткөндө ошо антимонополия комитети келип, шахтёрлор менен жолугуп, азыр неме эттик? Көмүрдүн басын бекиттик. Азыр БК 6 сом, БР 8 сом деп бекиди. Кудай бирсе ушуну кармаганга аракет кылабыз да, бирок көмүр таңсыктыгы ошо сүлүктүн көмүрүнүн баягы сапаты жакшы болгондуктан, бул тандырга, анан кийин шашлыкка жакшы болгондуктан ошо коңшу Өзбекстанда аябай мындай талап күчтүү да. Анан бирок биз негизги максат мына эки жергиликтүү элге Баткен облусунун Лейлек районуна, Сүлүктү шаарына жергиликтүү карапайым элди биринчи көмүр менен камсыз кылып алышыбыз керек. Кышка даярдануу боюнча штабтын төрагалары бар да, ошолорду, айыл өкмөт башчыларын бардыгын бияка чакырып, шахтёрлор менен жолуктурдук, уюштурдук. Келишимдерди түзүп алгыла, тендерлериңерди жарыялап, азыртан баштап, азыр эми баягы жайдын күнчү, баягы кыштын камын жайда көр деген сөз бар эмеспи? Анан эртең баягы эки кыш келип, анан көмүрдүн таңсыктыгы башталып, көмүрдүн баасы кымбаттаганда биз дагы ошо шахтёрлорду дагы жүдөтпөшүбүз керек да. Ошон үчүн азыртадан баштап баягы келишимдерди түзүп, көмүр тартып баштагыла деп биз Сүлүктү шаардык мэриясы ушундай эме жардам берип атабыз да. Анан өткөндө 6 айлык коллегияда да бул маселени козгодук, айтып атабыз. Эртерээк азыр мына ушул учурда келишимдерди түзүп, көмүрлөрдү тартып алгыла деп. Бириле кетсек, буга чейин президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Тимур Мадияров баштаган жумушчу топ көмүрдүн баасы боюнча Сүрүктүү шаарында шахталардын жетекчилери менен жыйын өткөргөн. Сүйлөшүүлөрдүн натыйжасында Сүрүктүүнүн БР көмүрүнүн бир тоннасы жеринде 6000 сом, БК маркасындагы көмүрдү 8000 сомдон сатуу макулдашылды. Аны менен катар көмүр кендеринин жетекчилерине бааны туруктуу кармоо жагы эскертилген. Айбегим Набиева, Абдрашит Саттаров, жаңылыктар.